Саламатсыздарбы, ата энелер! Эртең санэпидемстанциядан врачтар келет. Ошого балдардын, кыздардын тырмактарын алып, кыздардын чачтарын жууп, тарап, жакшынакай кылып, майкасын, трусасын таза кылып жөнөтүңүздөр. Анан неме, бою, ошо жашына бою жетпеген балдардан 10 бала дептир да. Анан ошо 10 баладан калынан ошо алышат экен. Ошо калын эметип жөнөтүңүздөр. Спичканын коробкасына салсаңыздар болот. Салып, сыртына атын жазып коесуздар. Ошондо тырмагы менен чачын жөнөтөбүзбү? Тырмагы менен чачын спичканын ичине салып коебуз да. Мен баланын калын дейсиңерби? Калын мен кантип алам? Ала албайм да, спичканын идишине сала албайм да. Кал деген денесине жабышып турат го, аны кантип алса болот?